Ассаламу алейкумдар достор, сиздер менен мен Азаке, Элуксун YouTube каналы. Тугандар, азыр биз Вост 2 жаңы коншусуна келип турабыз. Мунун алдында репортаж чыгарып берди керек. Бул жерде эмне маселе болуп жаткан боюнча бизге кайрылган тараптардын тиешелүү документтердин баарын алып, юрист менен сүйлөшүп, баарлашып, канчалык деңгээлде Вост 2 мыйзамдуу же мыйзамсыз экенин чагылыштырып берди керек. Анан ушул жерде азыр кирип алып жашап аткан элдер бизге редакцияга кайра байланышып, сен бир тараптуу чагылдырып коюп турсуң, экинчи тарапты келип жеринен келип элдин үнүн угуп бер деди. Ошондуктан азыр ушул элдин суроосу боюнча ушул жерге келип турабыз. Биз эч качан бир тарапты эч качан чыгалдырбайбыз. Эки тарапты тең укканбыз, бизге кайрылган адамдардын баарын укканбыз. Ал видеонун башында сөз болуп жаткан Кара Бакыт деген мырзаны таап, бул жерде эмне тиешеси бар экенин толук маалымат алганбыз. Анан ал жердеги жанагы видеодо сүйлөп жаткан Тойчуева Гүлнара деген айымдын өзү менен дагы жолукканбыз Фучика паркынан. Ал жерде жолукканда ал айым менен сүйлөшүп, ал айым жер канчалык деңгээлде мыйзамдуу экенин, сага эртең тиешелүү документтердин баарын жөнөтөм деген, бирок тилекке каршы эч кандай документтерди жиберген эмес. Тескерисинче мени алдап туруп, эртеси менин үстүмөн арыз жазып койгон. Ошол арыз жазып коюп, аны менен следователь менен кирип, суракка кирип сүйлөшүп да чыктык. Экинчи тараптын кайрылып жаткан жана Вост 2 ошол документтерин берген, ошол документтердин негизинде бул репортаж чыккан. Анан эми ушул жергиликтүү тургундардын көйгөйүн уккан ушул жерден келдик. Саламатсыздарбы? Жана мен менен байланышып аткан эжеке ким болду экен? Мен тугандар мына ушул Назира эжекебиз биз менен байланып, бир тарапты чагылдырып берип койтурсуң, биздин үнүбүздү угуп бер деген адам ушул. Эмне көйгөй болуп жатат? Мен Өмүралиева Назира 12-жыл алгам. Дүшеналиева Гүлбарадан да, өзүнүн частный нотариусу бар да, анын астындагы Алимбек Бегматов. Мен ошолордун сени чыгарган видеоңду көрүп, анан мен сага байланышып, SMS жазып, сени менен байланыштым да. Бул жерде деген негизги чындык эл тарапта. Биз уже гектарщиктердин эмесинен уже чарчап калдык да, бирок гектарщиктердин бардыгы деп айта албайм. Ал жерде соц объектини берип, жердин бүтүшүнө көмөктөш болгон гектарщиктер да бар. Ошолордукун артка тарткан гектарщиктер да бар да. Биз айылча эмеге, акимиятка, акимге, зам акимге бардыгына кайрылганыбызда, бул жерге соц объектини гектарщиктерден алып бергиле. Биз силерге анан китеп беребиз деп, биздин китептердин баарын токтотуп коюшкан да. Анан эмне себептен китеп берилбейт десе эле, гектарщиктер соц объектини берсин деп эле гектарщиктерди кокосунан алып келгиле, бизге соц объектини алып бергиле, анан биз бүтүрүп беребиз деп ошого такап келишкен да. Гектарщиктердин арасынан 5-6 бар, вообще соц объектини бербей теңирден тескери кеткендер бар да. Ошолордун арасында Дүшеналиева Гүлбара, анан жанагы коштоп жүргөн Алимбек, да канча эмелер бар экенин билбейм, аттарын бербей жүрүшөт да. Кече күнү губернаторда чогулуш болду. По-любому келип туруп ошол соц объектиге токтолду да. Ал жакта да соц объектини алыш керек, анан бар документтер жылыш керек деп, майдын 6-сына срок койду, 10 күнгө. Ошого чейин бүтүргүлө, бүтүрбөйсүңөрбү, баарыңар суракка тартыласыңар деп кече жыйынтык чыгарышты да. Анан сени биз чакырган себеби, сен бир тарапты чакырып, биздин пойлага барып, бул жерде секирип кеткендер бар деп секирип кеткен экенсиң да. Секиришти, бизди гектарщиктер секиртти. Анткени ушул тарап бүтүрүп атат деп ал жакта жүрдүк. Жок, апарып бизди кашага атканын жок, бул тарап кен деп бул тарапты сүйлөдүк. Ушинтип эле гектарщиктердин оосун карап жүрөбүз да. Биз кандай кылып бүтүрүп берет, эмне кылат деп кыйналган эл гектарщиктердин оосун карап жүрөбүз да. Кандай кылып бүтүрүп берет экен депчи. Анан сени секиргениң да ошол болду, бизди турап секирдиң да. Анан дагы эмнени айтат элем? Азыр канча гектарщик бар бул жерде? Бул жерде мен урушунда 88 гектарщик бар. Бирок бирөөсүнүкү 1 гектар, 2 гектар ушундай аргандай да. Анан Зикиров Бакытты айтып кетейин дегеним, сага кайрылуу жасап атканда ушул жер Тойчуевалардын балансына чечилип кетти деп айтты да сагачы. Ошол Тойчуева жөнүндө айткым келсе, ошол эле Тойчуева жалгыз өзүндө эмес, туугандарында тияк бияк алып берген жери бар. Бирок ошол соц объектини берип 2 гектар жерди бергенде негизинде биздин картабыз бекип, анан ушул иш болгон. Ушул үйлөр салынып, ушул жашоого келдик да. Биз негизги эл трансформация болсун, мыйзам чыгат деп күтүп жүргөндө, Дүшеналиева Гүлбара менен жана Алимбек келип, мен бул жерде дача кылам дегенде, мен тургам ошонун астындачы. Тетияка дачанын статусун бере албаган өкмөт, бул жерге каяктан дачанын статусун берет экен? Сен чүкөңдү алыс ойно дегенбиз дагы, бул жерден кубалап чыкканбыз. Болуптур деп болбой койгондо, 2 жума срок бергенде кайра келип бүтүрө албай койгондо, аны да кубалап чыга бергенбиз да Алимбектичи. Эми ошолордун арасында саткандар, мына Кудай берген байке, ошо дачанын сөзүн сүйлөп, бүтүрөм деп келген. Бул киши да ошо дачаны бүтүрөм деп келген, бирок бүтүрө албай калган. Бул азыр элин чогултуп, бу дагы видео обращение жазып атат. Өзүнүн саткан клиенттерине өзү бүтүрүп бербей, башка бир немеден
көмөк сурап ушундай издеп жүрүп атат да. А негизи саткан киши өзү. Кудайберген байке сиз? Кудайберген байке. Сиз. Мен азыр айта кетсем, Кудайберген байке жана Бабанов Бакыт өлгөндөн кийин, Улук өлгөндөн кийин мен бүтүрөм деп келген хозяин ушул болчу да. Сиз жердин хозяинысызбы? Жок. Эми бул жерди башынан туурасын айтыш керек. Бул 2010-2012 жылдары ошо Госрегистр, акимият кызыл китеп чыгарып салат. Могу жерди дробить этип 1700дөн ашыгын кызыл китеп бар. Госак чыгарып салат, сельхоз назначение деп. Эми ар кандай цифралар айтылат, менин өзүмдүн информациям боюнча 1700 кызыл китеп мына момундай госак чыгарып салат. Анан ушул китептин аягынан элдерди 1700 кишини отургузуш керек да. Өкмөт отургузуш керек, анан эмне кылат? Местный кеңеш баягы элдерди что бири-биринин үстүнө чыкпаш үчүн токтом чыгарат. Биякта ача кылгыла деп. Ал кезде мен жокмун. Анткени Улук менен тиги Бабанов Бакыт өтүп кеткенден кийин мен ушул жерден ушул эле элдер чогулуп мени председатель койшат. 1 жыл, 1,5 жыл иштемешет. Эл койгон эмес сени. Эми ал кол койгон, эми силер оппозиция унчукпай тургула эми. Ошо кол койгон баардык эмелер эми Минюстан өткөн эми тастыктоочу документтерим бар. Эми айтып өтөйүн. Анан ошол чыккандан кийин ошо дача деп чыгат бул жер. Токтом чыгат, 2 токтом. Ошо эл дегенчи. Эл деген мыйзамды күтүп трансформацияны күтүп атсаң сен дача кылам деп келдиң го. Кана сенин дачаң. Болбогон документтерди сен юристтердин баарын чакырып туруп, болбогон документтерди чыгарып жүрүп атасың. Кечирүүнү могу жерге элди чогултуп дагы башка шантажды кылып атасың. Анан токтом чыгарып берет. Местный кеңеш, аны биз эмес, биз покупательбиз. Азыр булар түштөн кийин айтып атпайбы? Алар тетик 16-15 жыл токтом чыгарат. Токтом чыгарганда жана Улук менен Бабанов генплан чийдирип өтүп кетишет. Мен келгенде ГПИ чийет, Государственный проектированный институт чийип берет. Ушул жерди алда эмнени сезинет? Токтомдун себебинен чыгып берет. Ошондо сен ошондо эмнеге бүтүрө албай калдың бул жерди азырчы? Эмнеге дачанын устатысын алып келе албай койдуң? Мен жооп берем. Подножка койду, подножка айтып өтөйүн. Анан эмне болду? Акимият, айыл өкмөт баарына бере бердик. Мына ошонун аягында мен карыз болуп калып түрмөгө отуруп чыктым. Мен айтып берейинчи. Ошол кое турла неме? Дача бүтпөй калды. Эмне болду? Андан кийин дача жокко чыктыбы, чыкпадыбы билбейм. Аны сот чыгарат. Анан 3 дача чыкты, андан кийин аны ушул эле адамдар каршы чыгып. Ошол эми особый угодья, өзгөчө деген жерди кантип басып алды, кантип кирди. Ошону биз обходить этип дача менен кирмекпиз да. Ошол бул жерде өзү токтом тең турат. 2 токтом тең турат. Факт менен айтайын. Негизи бул сельхоз назначенияга мораторий президент өзү койгон. Ооба да, ооба. Туура. Ал бир. Бирок Садыр Нуркочоевич келген менен, амнистия кылган менен дачабы, пачабы эчтеке кереги жок. Уже мына кызыл китеп чыгыш керек. Болду. Булардын иши буларга кереги жок. Мына элге главное кызыл китеп берилсе эле болду. Айтып атам, башынан түшүндүрүп айтып берем. Мындай болгон, кое турла, кое тургула, Сен биякта келиңиз байке, сүйлөтүк сөз болсо келиңиз. Ушулар митинг кылып ошолордун баарына. Аким баар аралашкан да бул жерде. жок болгон. Бир туугандар кичине арткараак, камерадан кичине арткараак жылып алалы. Мындай эл кошуп. Мен митип айтат элем да. Ошол Улук деген бала өлө электе ушул документтерди чыгарып келгенде бир жолку сотунда мен кошо бардым ошол бала менен. Бирок тилекке каршы булардын жанагы Алимбек көрсөтүп аткан документтерди карасаңар, Алимбек
көрсөтүп аткан документтин ичинде жаралаган документ. Ал канча жолу, канча жерлерге биз ошол документти көтөрүп, канча жерлерге чалып бардык. Даже Абылгазиевке чейин көтөрүп киргенбиз. Ал документтер менен эч кандай дача болбойт деген. Анан булар жөн эле ар кайсы сотко барганда дагы унчукпай туруп мен сүйлөп берем. Сотко барганда кое турула, Верховныйга бокко жараган мемени ал документти котур. Алчы. Ал деген мынагу жердеги айыл чарба багытындагы мынагу жерге эгин эксин, мынагу жердеги бекитип койгон жолдорду ачкыла деген гана кагаз болчу. Аны чокунутуй да окуп билет. Мен ошолда бир жолку сотуна да кошо баргам, улук менен. Барганда ошол жерде сот айткан, мынагу документ менен эч кандай үй сала албайсыңар. Үй салганга деп берилген эмес. Ошол жердеги айыл чарба багытындагы жерди иштеткенге, ошол жердеги жолду ачып койгула деп гана жазылган документ деп айткан. Мен муну кайса барса дагы мен ага аны айта алам. Мен соттун алдында ошол жерде кошо баргам, ошентип туруп жооп алганбыз. Энди кагаздар баары бар, фактылар бар да. Кагазын баары болсо ал тете Абылгазиевке чейин кирген ал кагазчы. Анан эми келип алып талашпай эле койсоңор болот да. Митинг кылып токтотуп койбодуңарбы? Ошо эгер бир тараптуу ынтымактуу болгондо бүтүнөт да. Дачага каршы чейин угазыңбы? Акырына чейин сүйлөйүнбү? Эми кое тургула. Ошондой болду. Апа, барыбыз бирден сүйлөйлүк. Ошо. Жок, мен чыкырдым Назира. Эми отуруп кет. Анан өзү чык. Эми ушул Тугандар, сөздү ортого чыгып мындай кылалы, тугандар, сөздү ортого чыгып бирден сүйлөп бергиле. Сүйлөшпө. Бояк экөндө бир тарап сен моуну кеспей чыгарасың. Жок берчи. Сен чыгарасың да муну. Азеке. Мына атайын тугандар, мына атайын үйүңөрдү мына угайын деп келдим. Байка ачуулукка алданып кереги жок. Ачуулукка мындай кылгыла. Силер азыр камераңарды включать эткиле. Мени карап тургула. Эгерде мен бир тараптуу чыгара турган болсом, же силердин үнүңөрдү кесип сала турган болсом, анда айтсаңар болот. Азыр мен видеого тартып атам. Мына атайын мен видеого тартып жер саткыч. Албаңла карап. Жер саткыч. Мен гектарым жок. Сиз гектарчы. Жок, чыга тургула. Азыр мына эл айтып Мен ошол сотунда да болгом, ошондо да ушундай жооп алганбыз. Андан кийин 2018-жылга чейин 2012-жылы сатып алган болсок, 2018-жылга чейин муногу жерде элдин баары бозор ушул жерде отурдук. Же ала албайбыз жерибизди, же сала албайбыз. Ошентип отурган мезгилде бир канча жол келди. Дүйшөнайлуу тигиди жана Алимбек деген дерсип келет бир күнү, дагы бирөөлөр дерсип келет. Ушинтип отуруп. Жылдан бери келген жокмун. Сен келген жоксуң, конечно. Андан кийин жериң неметпей калгандан кийин армиңдеп камалып кетпедиңби? Анан эми кой турла. Ошентип отуруп. Сөздү талашпай тургуну. Сен о жерге деген жерди сатып туруп сен камалып кеткенсиң да азыр пайда болдуң. Мен ошо сурап атам, жооп берип атам. Мен Кудай бергенмин. тугандар, бул жерден эми угуп тургула. Тугандар, азыр бул жерден ыз учуу чыга турган болсо, съемканы токтотом да кетем. Сөздүн ачыгы. Чырдын ыз учуунун кереги жок. Ыз учуу жок, чечели бардык нерсе. Эми ушулардын дачасын айнап, ушундай сөз болгон мынакей. 2018-жылы биз 2009-жылдагы мыйзам, 2018-жылы биз ошондо дагы мыйзамга кирбей калдык. Ушу дачалардын айнанчы. Гүлө кетет ошол. Мен 19-га чейин айтып. Гүлө менен жүргөнсүңдө койчу. Кайдаган айтпастан. Сизден чоң эмеспи? Тугандар, мен силерге айтып коеюн. Эмне себептен видеолорду кесип чыгарабыз? Мына ушинтип чыкырган адамдар өздөрү деле бири-бири менен түшүнүшпөйт. Сөз очерет менен сүйлөө деген тартипти сактабай атат. Ошондуктан баягы адепсиздик жерди кесип чыгарып коебуз да, тугандар. Үлгү болуш үчүн. Сиз дагы гектарчысыз. Мен гектарчы эмес, мен 2011-жылы 4 соток жер алгам. Ушул жерден жаңа айыл чарбагында ошо ойдон күттүк садагында. Эч ким ошон афиштедин түсү келди. Эч кимси чыгара албай койду. Акыры мыйзам деп биз өзүбүз сыркадык. Элдин ичинен карапайым эл өзүбүз сыркадык. Садыр Нургожоевго кол койдурганан биз ага чейин неме дагы жакшы кеткенде де жаманатты кылбайлы садык элем. Баары кыргыздын граждандары бизге Бороновду каяйсыз соң жардам берди. Бул карапайым эл экен, байкуш деп түшүнбөй сатып алган экен деп. Ошонан кийин жылып анан бир Кыргызстан переворот болуп кеткенден Садыр Нургожоевго кирип ыйлактасак, Садыр Нургожоевдун биринчи баштаган иши биз болдук. Бизди тей резиденцияда кабыл алып колду коюп берген. Салынып кеткен элдер страдать этпесин. Ушулар бул элге берилсин деп мораторий
ошо биздин арыздын негизинде алган садык олоюн. Ошон үчүн биз мыйзам деп сыйлап жүрдүк. Түткүнгөнүбүз жок. Мына ушун кече мен жалгыз өзүм соом келе элек. Мен мыйзамды сыйлаган аялмын да. А келип алып кече Азаке мен капа болгонум. Сен мынантип аттап кирип деп видео көргөзүң садык олоюн. Антип биз аттап кирген жокпуз. Чындыкты айттым, э? Чындыкты айттың. Мынантип аттап кирип деп. Анан биз аттаган жокпуз. Мен жерин барып көргөзөм сага садык олоюн. Ошон үчүн чыкыр дедик. Ошо була таяктын эки учу бар. Эки жагын бирдей чыгар. Жоон жагына карапайым элди чыгар. Сени эл көтөрөт. Садык олоюн. 1 мүнөт, уруксат 1 мүнөт. Биздин азыр элдин көйгөйүчү мындай болуп атат. Сиз келген себебиз биздин ПМСти териштирен алып келиңер да. Биздин көйгөй мындай болуп атат. 2012-жылы гектарчык Нурбекте мен жер алгам. Бардыгы ошондой. Кой турсаңыз, жерди мен алып алгам. Мен алда сатып алгам. Мына 2012-жылы. Ошо 2012-жылдан бери биздин кызыл китеп не чыкпай атат? Ошо вопросту көтөрүп атабыз. Суроону. Бизге эчтеке керек жок. Анан биздин сурообуз ошол. Нурбекте мен баса алган жокмун. Бул жерди мен баса алган жокмун. Мен Нурбектен сатып алдым. Ал гектарчык. Анын укугу бар. Ал жерди бизге берди. Эми бизге отурганда биздин бир эле максатыбыз бизди ошол жерге отургузсун. Мыйзамдаштырып отуруп берсин. Болду. Тамам ошол эле. Анан силер баа буруку тиги разборкага керек жок бизге. Амнистия болгон мененчи дача пачан күчүбүздө бүт бары кеткен. Сейчас главное кызыл китеп берсе эле болду. Ошол эле керек. Азаке мен карасам булар ошол дача кылабыз деп жүргөндөр ошол мезгилде мынакей бизге ушул жерге келгенде Абулгазиев булар жалаң эле шантаж менен жүрүшөт да. Мына ошол Дүйшөналиева Гүлбара ушул жерге келип мен Абулгазиевке да $150,000 берип койгом дегенде мына биз эл барганбыз ошондо дагы. Эл барып ошол Абулгазиевке киргенбиз. Кирип мен ошол жерде айткам мен ал кишиден корккон деле жокмун. Сиз деген Дүйшөналиева сизге $150,000 бериптир. Эмне үчүн биздин полияны киргизбесе биз эмнеге тозуп атасыз дегенде ал киши айткан ал аферисттерди мен көргөн эмесмин деп айткан. Мына биз ошол кишиге чейин киргенбиз ушул сөз үчүнчү. Анан эми биздин мыйзам чегинде президент тапшырманы берип амнистияга илинип биз деген документибизди ала турган моментте булар кайдагы дача мача чача деп эмне келет бул жерге буларчы? Эмне кереги бар булардын? Саттуу ар кимизе саткана жооп берсин да, жедиби жегенине жооп берсин. Эмне үчүн мунага элдер кыйналыш керек? Логически ойлогондо, мисалы, мурунку кандай иш болбосун, дача болобу, башка болобу, амнистия чыккандан кийин ал нерселер бардыгы өзүнүн күчүн жоготуш керек. Негизи. Туурабы элдер? Туугандар, мындай болуп атат. Сөздүн ачыгын айтып берейин. Мен сиздерге өзүмдүн оюмду айтып берейин. Бул жерге мен элдин үнүн угуп, элдин көйгөйүн сиздерге чагылдырып берейин дедим. Тиешелүү органдарга, бийликтегилерге жетсин дедим. Эл ушинтип чакырды, биздин үнүбүздү дагы тартып бер деп тартып берейин деп келдим. Бирок сөздүн ачыгын айтканда азыр мыяктан кандайдыр бир давление сыяктуу болуп атат. Потому что эл мындай кысылып, бирөө биягынан сүйлөп, биягынан бирөө сүйлөп, биякта бир 2-3 тарап, азыр 2-3 тарап жыйналып салып аткандагы. Анан туугандар сиздерден сураныч. Улам өтүп мени камерага кысып келип атасыздар. Ошол айтып атканымдын эң бирден бир негизи мындай. Кенени эле келет турсаңар. Эми эжекелер мындай. Деген ой биздикичи. Жок, үнүңүздөрдү мындай да. Ортого четинен чыгып, өзүңөрдүн көйгөйүңөрдү айтып, бириңер сыйлап угуп койсоңор маселе ошондо чечилет. Азыр мояктан ызы чугулуп, биягынан кыйкырып, тиягынан кыйкырганда эч кандай маселе чечилбейт деп мен өзүм ойлойм да. Ошондуктан туугандар, бири-бирибизди сыйлайлы. Ана мени да улам биягыман кысып келип, мен микрофонду барыңарга берейин деп атам. Бирок ошону ортого чыгып, бирден сүйлөп берсеңер жакшыраак болот. Мен кошуп кетем, бир эки эле сөзүм. Биз эми териштире турган эчтеке жокtu. Мен Нурбек гектарчык. Чынбы? Мен экинчи лицомун. Нурбектен сатып алдым да. Ал уже мага купли-продажа кылды. Президент немеси чыкты. Жерди мыйзамдаштыргыла деген. Бүттү да, эмне проблема? Мени мыйзамдаштырып берсин. Биздин кайрылган эле ошо көйгөй ошол. Мурункулардын алды өлүп кетти, алды жоголуп кетти. Бизде алар немелер керек жок. Ата тегин сураштыргангачы бизди жерге отургузуп берсин. Бир эле проблемасы ошол. Күнөөлөрдү ортодо күнөөлөр ким тиешеси барларды бийлик өзү мыйзам чегинде камайбы, эмне кылабы чечип берсин. Бизге только кызыл китепти чыгарып берсин. Бул ошол эле вопрос. Мен экинчи кишимин Нурбек деген. Менде чечише турган эмне бар? Нурбекти тартып берсин, мени келсин койсун, болду. Жерди чыгарып берсин.
Бул ошол эле проблема. Байкем эң туура маселени айтты да. Эң туура маселени айтты. Бул жерден карапайым элдин укугун коргоп калыш керек дагы. Ошол экил бул адамдарды алдап, биринин шапкесин бирине кийгизип аткан ошол эле азыркы айтып өткөн жана гектарчиктерди шашпай сурагына алып по факту ишин карасаңыздар болот да. Шашпай эмес, эртерээк алыш керек. Наоборот, кечиги барат. Assalamu alaikum. Биринчиден бийлик өкүлдөрүнө кайрылып кетем. Ушул жердеги незаконный жерди мыйзамдаштырып берген биринчиден президент Садыр Нуркожоевичке терең ыраазычылык билдиребиз. Экинчиден ушул жерде губернаторго тапшырманы берген, зам губернаторго киргенбиз ушул жердин элдин атынан. Ошо зам губернаторго киргенде президент Садыр Нуркожоевич бул жерде мындай деп сөз айткан. Азыр бул жерде отурган адамдарыбыздын баардыгы документтери эмнеден токтоп атканын себебин да билбеген адамдар бар. Мына жаңы эле мына тактыр азыр ките эмненин негизинде токтоп атат деп суроо берип атат. Мен ушул жерге бардыңыздарга эле кечиндеги болуп өткөн жыйындагы нерсени далилдүү фактысы менен айтып берейин. Кечинде кечке маал губернаторда болдук. Чүй губернаторда жалаң гектар иштердин баарын, жерчилик жер ээлерин баарын чогултту. Ошо жерге жер ээлеринин баардыгы барышты. Барганда эң орчундуу маселе бул жерде президентибиздин тапшырмасы болгон. Зам губернаторго Айбек Жанышбек жер комиссиясынын төрагасы. Анан акимге ошол үчөөнө Садыр Нуркожоевич өзү тапшырма берген. Эртең мен могу маселенин баардыгын чечип, кол коюп, жер комиссиясына кол коюп бергенден кийин ошол жерде президентибиз айткан. Ушул 271-контур, 295-контур, анан Үмүт деген конуш үчөөнө мен колумду коюп берип атам. Ушул жерде ушул 2-3 контурдун маселесин чечкиле деп ушул жанагы 3 органга тапшырманы берген. Бирок ошол жерде президентибиз орчундуу нерсени өтө катуу зам акимге зам губернаторго акимге Айбек Жанышбек үчөөнө катуу тапшырманы берген. Эртең ушул жердеги мыйзамдаштырып бергенден кийин соц объектисине, мектебине, садигине, больницасына жана башкаларына жер бизге калбай калды деп кайрылып кайра мыйга келбесин. Нараатчылыктар болбосун. Ошону үчөөңөргө тапшырманы берем. Ушул жерде соц объектиңерди алып туруп, анан кийин чечкиле деген маселени койгон. Президентибиз койгон бул жерде. Койгон тапшырмада азыр документациясын токтоп атканы, ушул соц объекти берилбеген негизинде бул жерде документация токтоп атат. Андан кийин экинчи очерет. Өткөндө сиз өзүңүз келдиңиз эле. Мен өткөндө да кайрылгам, именно өзүңүзгө кайрылгам. Аны экинчи очеретке коюлдагы азыркы биринчи очеретте кечиндеги губернаторда болгон нерседе соц объектиге 16 май 10 күнгө тапшырманы губернатордан ал жерде центральный эмеден ГКМБдан бир бала кошулуптур. Аттарын билбейбиз. Чүй ГКМБдан да бир бала кошулуптур. Андан кийин могу жергиликтүү бийликтин комиссиялары бардык акыйкатты билиш үчүн азыркы бул жерде губернатор менен аким эң туура жумушту алып барып атат. Бул жерде акты көктү билиш үчүн органдарды кошту. Жанагы 13 гектар ашча, анан кийин 20 гектар ашча, тигиндей мындай койчу дегеле шантаждардын бардыгын күч органдары анализдесин деп ошол органдарды кошуп берди эле. 3 жумада деле Алла Тааланын буйругу менен 3 жумада өтүп кече губернаторда болдук. Соц объекти бергендердикин автоматтык түрдө полный кызыл китептерин чыгарып беребиз деди. Соц объекти бербегендердикин 6 майдан кийин иш козгойбуз деди. Эмнеге? Алардын мындай максатын угуп биз колдодук. Соц объектини берсе, мына ушул жердеги эле участок алган карапайым элдин келечеги үчүн, ошолордун балдары үчүн, нейре акыр кыяматка чейин кала турган эле жерди айтып атат. Алар мамлекет ал жерди бизге бер деген жери жок. Биздин эле камыбызды ойлогон эле мамлекет. Ал жерде мамлекет туп-туура ишти алып барып атат, президентибиздин сөзүн туп-туура программада алып барып атат. Анан мен биягын айтайын дегеним, мына жерде турган айланайын кошуналар соц объекти бергендердикин чыгара беребиз деди. Бербегендердикин иш козгойбуз деп мен айткан жокмун. Аны күч органдары айтты, губернатор айтты. Ал соц объекти деген нерсени түшүнүп алыңыздар. Соц объекти деген ошо биздин эле келечек деген эле сөз. Мектеп, больница деген. Эми мен биягын түшүндүрө алдымго деп ойлоп атам. Анан экинчиден могул жерде алданып калган адамдар көп, биз туурабы? Алданып калган адамдар да көп. Биз өткөндө сиз келип алып барып атпайсыз. Мен азыр сизге суроону өзүм узатам. Мисал үчүн, мен сизди алдадым. Сиздин акчаңызды алдым, $5000. 2010 жылы деп коеюн да, мына $5000 акчаңызды алдым.
Бирок мен сизге өзүмдүн жеримди сатпай, башка бирөөнүн жерин сатып койдум. Бул байкенин жерин сатып койдум. Бияктыкынчы. Анан ошондо сиз мага кайрылышыңыз керекпи? Акчаны мага бергенсиз да. Юридический мындай тергөөгө барганда, сотко барганда, прокурордун астына барганда, акчаны кимге бердиң дегенде сиз айтасыз да. Мен мынага бергем деп, туурабы? Анан кийин азыр бул жерде мындай болуп атат да. Акчаны сиз мага берип атасыз. Бирок мага келбей сиз бияка баратасыз. Мен сиз алдап туруп мунун полисин отургузуп койгом. Бул жерде ошондой кайталанган жумуштар мына жерде көп. Мына эле ала албай жүрөт жерин. Туурабы же? Динеже туура эле айтып атамбы? Мына ала албай жүргөн адамдар да бар. Бирок ошонун нерсесинде мына бул Динеже мисалы үчүн кимге акчаны берген? Юридический сиз жакшы түшүнөсүз да. Юридический тергөөгө барганда акчаны кимге бердиң эле дегенде, эгер бул мага берген болсо эже, мен айтыш керек. Же сиз айтыш керек. Аты жөнүңүз? Мен атым Козбек Сагындык. Анан кийин урматтуу бийлик өкүлдөрү, дагы бир жолу Козбек Сагындык. Ушул Сагындык байке менен бул жолугуп, бул эмне маселени айтып жатат. Териштирип берип коюңуздарды өтүнөм. Келиңиз эжеке, сиз менен да сүйлөшөлү. Бияка өтө алсаңыз. Өтө алсыз, бияка өтө алсыз. Көпкө чоюлуп кетти. Азыр баарыңарды сүйлөткөндө моомча сүйлөп. Мен азыр мен эле айтам. Эже, сиз жер алган болсо 14-жылы алып 15-жылы ушу жерди мага кесип беришкен. Мына жер сеники деп мени отурушкан ошондо. 2 участок, бирөөнү балам, бирөөнү кызым алганбыз. Бала менен кызым сыртта иштегенге байланыштуу мага жазылып калган ал жер. Мына ошондон баштап мен ошону алганда жапжаш эле болчумун, азыр мына 63-кө чыгам. Ошо 10 жылдан бери ушу жердин көгөйү менен ушинтип жүрөбүз. Потому что саткан адам биздики эми кандайдыр себептер менен отуруп калган. Отуруп калгандан кийин кандайдыр себептер менен ал бизге жазып берген эмеси бар, жанакы кыдыр-шыдыр деген кагаз менен сатканда, ал кыдыр-шыдыр деген саткан документтери азыр керексиз болуп айыл өкмөттөн өкмөт жарактан чыгарды, ал жарабайт деп. Ошондуктан аны жазган заявленияска али келинчекти биз өткөрө албай, документибиз чыкпай жүрөбүз, оогар болуп мына канча жыл болду. Кайра документ алып келгиле дейт. Кайра документ алып келгиле дегенде ал башка эле бир адамдарга 22-жылы өткөрүп жиберген экен. Ал эми кийинки алган адам ушу бизге кагаз бербей ушундай жүрөт да, эми мурунку ээсине мен буга бердим да акчаны. Эми ошол менен териштирип алып түрмөдөн чыксын деп. Эми ал түрмөдөн мына чыгат, ана чыгат деп күтүп аткансына 6 жыл болду. 6 жылдан бери ал адам чыкпайт. Туугандарына барсак чыгат мына дейт. Ошон үчүн мага окшогондор көп ба жерде ушинтип. Ошол адамдан алып ушинтип ала албай жүргөндөр. Ошода көп китепке байлап бизди бул Садыр Нуркожоевич айтпады беле. 20-чы пунктта алып ба эл жердики мурун 17-15 жыл сатып ийгенден кийин ал жердин ээси эмес. Жер сатып алган элдики деп айтылган сөзү бар го мынакей. Ошону эме кылып эле ошол мурунку алгандарды ошо жылы 15-14 20 жылга чейин 22-ге чейин алгандар. Ошолордун жерин жана көк китепке байлабай эле биз алганыбыз чында. Действительно кандай кагаз менен алсак да ошол акимиятта турат биздин кагаздарыбыз, документтерибиз. Только эмеге илинбей жатабыз да. Кызыл китеп алууга уруксат бизге бербей жатат. Кайтадан биз документ өткөрүүгө мына бирибиздики качып кеткен, бирибиздики өлүп калган, бирибиздики дагы бирөөгө өткөрө салган. Анан өткөрө салган тигил адам сиз жооп бербейсиз да. Биринчи адамдарды биринчи адам болсо мына таппаган адамдар көпсүңөр, ошол жерде көпсү туурабы? Ала албай жүргөн адамдар толтура көк китепке байланган боюнча. Азыр бизге көк китептин көчүрмөсүн анан ошол эменин согласиясы керек экен, кайра кызыл китепке кайра өткөрүш керек экен. Тигил мурунку биздин өткөргөн кагазыбыз жарабай мына эмеде акимиятта турат. Бирок азыр биякта эле жашап атасызбы? Азыр биякта жашаган жокмун. Мына жерге фундамент коюп койгонбуз. Бир жерим кызымдыкы бош турат. Биз да ушу мыйзам аркылуу документ чыккандан кийин куралы деп отурабыз да. Мыйзамды күтүп отурасыз. Мыйзамды күттүк. Садыр Жапаров Нуркожоевич уруксат бергенден кийин ошо жерибизге фундамент коюп, биз муну кестирип алганбызга ошо 16-жылы эле 15-жылы кестирип алганбыз. Ошол эле жеримде отурам. Бирок документ чыкпай жатат. Ал документ чыккан чакта ал жерибиз может мүмкүн канча кишиге сатылып кетти, ким билет. Биз кайтарабыз келебиз, мага окшогондор толтура. Жерин даже мына жерден гектарщиктердин колунун согласиясы керек деген кагаз менен алып келгиле деп бизди ушу кармалап атабыз. Биз жерде мен эле эмес, көп ушул кыдыр-шыдыр деген кагаз менен алган адамдар бер жагы бир 100дөй барбызбы? Көппүз, көппүз. Бизге башка бир бала сатып кеткен жерди. Мына меникинде көгөй биякта да бар. Жерди биз бергенбиз, ал бала азыр Кыргызстанда жок. Ким деген? Биз Кудай берген деген байкенин балаларын алганбыз, ал киши алына түрмөдө эле. Биз ошо агабызды чыгарышыбыз керек деп саткан. Гектарчык бекен? Гектарчык беле? Колунда иштеген балдар экен, акыл деген бала. Канча? Биз акчаны берген, $10,000 алганбыз. Анан ал сатып туруп Америкага качып кетип калды. Андан кийин бул киши түрмөдөн чыккыча Айбек деген башка бир киши мыйзамсыз болуш керек менчи. Жашыл китеп кылып алды бул жергечи. Эми 30 жылда документ ала албай атабыз да. Биз Айбекке акча бербегенбиз.
сен акча бербеген биз кол койбойбуз дейт. Кудайберген байкеге барсак, бул жашыл китеби жок. Экөөнөн жашыл китеп ала албай, кышыл китеп ала албай жүрөбүз да биз ушуга чейинчи. Жок, акчаны кимге бердиң? Акчаны кимге бердиң? Акыл дегенге бергенбиз. Акыл жо Америкада жүрөт. Ошондо биз эми кимге барышыбыз керек эми азыр? Кызыл китеп алып. Эми мындайда. Билген сен билген кишиден эме алышың керек да, сен башкадан кылсаң кантип талап Ошону айбекчи айбек. Ошону айтайынчы. Камераны тосбоңуздар. Чакырдым. Мына азыр ошону айтып атат да, мынакей. Жигит өзү айтып атат. Акчаны акылга бергем дейт. Жери болсо башка бирөөнүн жери дейт. Анан жери ээсине барсам, мага акча бербесең, мен сага документ кантип жазып берем деп атат. Мага деле мисалы бирөө келсе, мына ушул эле жигит башка бирөөгө менин жеримди сатып жиберсе, анан ал жигит мага келатса, сатып алган киши, мен сенден алдым элем, сенин балдарыңан мага жерге документ жазып берип койчу десе, мен не дейм? Пошол дейм да. Ошо сыяктуу эле болот да бунуку дагы. Бул кимге акчаны берсе, ошол адамга арыз жазыш керек. Бул жерде баарыбыздык ошондой жигит. Кимге акча берсек, ошого кайрылыш керек, ошого арыз жазыш керек. Башка бирөөнү эле жетелеп барып шантаж кыла бербей. Мына андайлар бизде көп болуп атат. Мына өткөндө Зикир уулу деп атасыздар, Зикир уулу бакыт деп сүйлөп атасыздар. Ошонун картасы, карта. Ошонун картасы менен отурабыз мыякта поле баарыбыз. Бүгүнкү күнгө чейин. Ошонун картасы менен отурабыз. Бүгүнкү күнгө чейин ошонун картасы. Просто анын картасында кичине участоктор саны азыраак да. Излишка кылып чыгарып өзүнүн чөнтөгүн уруп кетейин деген да ал. Жок, жана бак ушул маселени чечкенгечи ким чечсе, кандай жол менен болобу чечсе, бир гектарчиктер бар го, гектар. А бир гектарына 2 участок деди эле. Ошол анан эмне эч ким чечти? Эч ким чечкен жок да, туурабы? Жок, эми уруксат мен. Сен сүйлөчү, сендей мен сүйлөйүн анан. Эл менен Мен байкендикин азыр чала түшүнүп калдым да, дагы ушу. Бирок эмени кечөөнкү мына сиз азыр айтып, мен түшүнүшүм боюнча да, акылым жетиши боюнча түшүндүм, канча түшүндүрдүм. Азыр могу шайреже митингге чыгабыз. Азыр турабызчы? Канча чыкканбыз биз? Жок, биз да ушул жакта жүргөнбүз сен. Силерди чыккан жоксуз. Азыр деле чыгыргыла. Жок, просто азыр мен келген сөбү эже группадан митингге чыгып ушу митинг дебедимби тиги эмеге чогулуш болмойча чечилбейт келгиле дегенден мен келдим. Мен деле жерим бар, мен деле мыйзамды мен Кудайбергенден алгам. Эми меники мындай экен да, меники бул дача жагында экен да, мен алганым эми Кудайды ошондоптур. Тигиреки дача, мисалы жана сиз айтып атпайсыз, карабакта отургузган ушул эме тиги ошонун картасы менен отурабыз деп атпайсызбы? Ошо меники тиги дача жак менен экен. Анан эми мен айырма жок, магачы. Мага айырма. Биз кирсек, чечилсек болду. Туурабы? Элдин баарынын көйгөйү ошол, баарыбыз эле отуруп калалы. Мэрди карапайым эл бүт баары тең мынакей кызылдай акчасына өзүнүн мээнети менен таап сатып алган жерине ээлик кылып отуруп калалы, үй салалы. Мэрди мынакей канча жаңы эже айтып кетпеди үзүн эже, мына 2012ден бери 2010дон бери жүрөбүз деп. Кээ бирөөнү мына кыздары уже балдары үйлөнүп турмушка кеткен алды. Дагы эле ушул жерде жерин ала албай жүр. Мынакей Жайнак Мураттыкы мисал Карабакыттан эле алган участокты. Карабакыттын ушул жерде азыр мен айтып, Карабакыттыкы ушул жерде бир караш жери жок өзүнүн. Мына өткөндө силер азыр өткөндө Зикир уулу Бакыт деп атасыздар. Зикир уулу Бакыт мына камалардын алдында дагы түрмөгө кирип кетти мынакей. Жерди сатып кетти да, бу жерден бир участок. Эми ошол келип эртеси сатып алган киши ушул жерде КамАЗ менен таш жүрүп атса келип милиция кармап кетти аны. Башка бир гектарчык деген. Ал гектар кимден сатып алды? Карабактан сатып алгам дейт. Бул менин жеримде тиги документин көрсөтсө тиги байкуш кетти, милиция алып кетти. Мына ошентип күнүгө кишинин саны көбөйүп атат. Карабакыт ушинтип эле чыгат, сатат, кетип калат. Мына ошо Зикир уулунун жүзү да ушул мынакей. Толуктап коеюн. Зикир уулу деген кече интервью бериптир сизге. Булар басып алган депчи. Мына мага басып алган болсо баскынчылардын башы өзү Зикир уулу болот. Себеби Зикир уулу тартып берген мага жерди. Адыл дегендики экен, түбү Адылдык экен. Динара дегенден алганбыз. Динара Кылыч деген аялы күйөөсү экөөнүн. Зикир уулу өзү тартып берген. Мына Адылдын жери мен билем. Ушул жерден деп өзү тартып берген. Эгер бизди баскынчы булар захват дей турган болсо, Зикир уулу өзү башында турат. Ушуну толуктап айтып. Мына бул кошунаны да башынан баштап Кудайберген байкеден алганын биз билебиз. Мисалы үчүн Кыдыр Шыдырдан алдым деп атпайбы? Кыдыр Шыдыр документацияга юридически эчтекеге жарабайт. Бирок жарабаган менен булардын акыйкат акчасын алып атпайбы? Мисалы үчүн Кудайберген байкеч, Кудайберген байке дагы кимден алды? Ал ошонусу менен разборка кылыш керек. Азыр могу жерде чечилүүчү жолу азыр экен. Мына азыр буяк Кенжебаев акыл беле?
акылдан алып атат. Бул акылга үйрөтөт. Бул акыл менен гана юридический акыл менен гана чечише алат. Арыз жазса дагы. Андан кийин акыл кимге берген акчаны? Кудайбергенге бергенби? Кудайберген байке менен чечише алат. Алып кое туруңуз. Кудайберген байке кимден алган? Бул башын ошентип тиешелүү органдар байке эми сиздерге жумушуңуздарды үйрөтүп берип атат окшойт. Негизи Жок, үйрөткөн жок. Үйрөтүп берип атат ушул. Жок, ошол кишти тараптуу чагылдырышыңыз керек. Бир тууган мындай да. Мен бир тараптуу эмес, 15 тараптуу чагылдыра берем. Сүйлөй турган адамдарды 15 тараптуу эч качан чагылдырбашыңыз керек. Ушундай блогерлердин айылында ушундай нерселерди жаралап атат. Бизге жумушту үйрөтөт, кандай кылышты, эми мындай да. Азыр тиешелүү. Мындай да, туугандар, азыр силер бияка эмнеге чогулдуңар? Биздин чогулганыбыз акыйкатты жеткиришибиз керек. Жеткириш керек. Ошо көйгөйүңүздү айтыңыз. Бирок жеткириш керек. Байкем, мына дагы камерага айтып коеюн, мына бир тараптуу чыгарып атасың дейт. Бу байкемдин бетин скриншот кылып алгыла. Кимден алданганын ошол экел адам эптеп камаганга аракет жасагыла. Болду, ушул эле сөздү айтайынбы? Андай эмес. Тиешелүү органдар тыкат текшерип берип коюңуздарды сиздерден өтүнөм. Мен сиздердин жумушуңуздарга аралашпайм, бирок мен чагылдырып берип атам, ушул жерде эмне мыйзам бузуулар болуп жаткан болсо, тыкат текшерип өзүңүздөрдүн көзөмөлүңүздөргө алып коюңуздарды сиздерден жеке мен өзүм суранам. Президентибиз айткан эле туурабы? Гектарщиктерди оюндан чыгарып салып, жашап аткан болсо факт. Жан кошуналарынан расписка алып келип, кызыл китепти бергиле деген да, туурабы? Деп айткан. Ак Ордодо ошондой болуп алды да. Биз жакты дагы ошондой кылып койсо жакшы болот эле да. Гектарщиктердин колунун кереги жок. А бул жерде талашып атат, 2 гектарщик талашып, ошол жолу биз китеп ала албай жашап атабыз да бул жердечи. Ошону жогору жактагылар карап коюш керек болот. Кыскасы туугандар, ушу менен эфирди бүтүрөлү. Буяктан баары эле сүйлөп атат. Эми баарынын сөзү бир эле болуп атат. Мына кайталанып атат. Баары эле бир эле көйгөйдү айтып атат. Сүйлөп койсомбу, акыркы мына жыйынтык береличи. Да, биздин атыбыз Абдылбек, анан эми мен калыс болгон эле эмемди, оюмду, жүрөгүмдөгү нерсени айтайын. Анан эми мисалы ушул революция болду, революция болду, бийлик келди, эми ушу президентке ушул мен мына жүрөгүмөн ыраазымын да, ушул жашап калыптыр, элдер эметип калыптыр, эми аларды ошолорду мыйзамдаштырып берели деп, ушундай иш чаралар болуп атат да, анан токтоп калган турбайбы, туурабы? Сагындык кайда? Жок. Кудай буйрса, акыйкат менен сону кетирип атат. Алла буйругу менен. Токтоп эми мисалы азыр жанагы кызыл китеп берилип келатып токтоп калдыбы? Эмнеге токтоп калды? Ошону Сосабекти берилбеген негизинде токтолду. Ошол үчүн Сосабекти алгыла деп. Отдельно случилбайсыңарбы? Азыр мынактан айтып болчу. Анан мен кайрылуу эле айтайынчы мынакей. Анан кийин кимге эмне берген? Тиги ушул айтарым ушул эми мына азыр иш токтоп турат, эми бийлик ошо тиешелүү тараптар буга жана ким эле губернатор Канат Сагыныч ал дагы өзү мен деле мен жерим бар бул жердечи. Анан мен деле сураштырам. Эмне болуп атат, кандай болуп атат десем, акырындап мынакей мыйзамдаштырып, акырындап бир иреттеп, ушул бир элдин эле көйгөйүн чечкенге аракет болуп жүрүп атат деди да. Анан анан бул эже бүгүн тиги эме болот, тиги чогулуш болот ушул жер боюнча дегенде мен да жерим бар. Ошого келип келип айтайын, өзүмдүн оюмду айтайын деп келдим да. Анан эми мында токтогондон кийин эми уже тиешелүү тараптар уже муну иликтеп, жиликтеп, иреттеп, ачык мына чындыкты калкып чыгарат да. Кимден алды, кимдин жери бар, чындыгында кимдики жок депчи. Анан кийин эми мындан ары эме кылбашыбыз керек да. Эми тигиреки кандай десем, эми тиги талабыбыз ушул элдин көйгөйү эле ушу чечилиш керек да. Элдин көйгөйү эле. Анан жана мыйзам, мисалы эки тарап болот да, мен эки жагына тең эле неме кылбайм. Мисалы тиги бир дача тарап биздики мыйзамдуу, биз мыйзам менен келтабыз. Мына мен деле мыйзамды сайлап, мыйзамды угуп, мыйзамга баш ээли деп, мыйзамды сыйлап келтабыз да. Мен ошон үчүн мен деле эметкен жокмун да. Анан бир тарап болсо мыйзам эч кандай документи жок, ушугса элдин күчү менен эле всё трансформация президент неме болду, ошо менен эле мынакей үй салынды деп эле. Ушундай сыяктуу болбой эле, кыскасы кандай болгон учурда дагы тиги неме кылбашыбыз керек го дейм да. Уже тиешел эл тарапка эле чечилиш керек. Анан кийин мындан кийин эме митинг кылып шайреже
канча жерге бардык туурабы чакырып тиги митинг кылып тиги ызы чуу кылып ушу чыгарбашыбыз керек го дейм да мындай тиги ким сагынды жо эже силер мага кыйкырып алачы мен өзүм оюмдагыны айтам да эже жо анан кийин кыскасы ушу элдин үнү бийликке жетип ушул жерде бул жерде бүт жалаң карапайым анан кимден алып бир кимиси кимди алдап кетти аны ушу тиешелүү тараптар изилдеп иликтеп жиликтеп чыгышсын анан кийин ушул элдин үнү ушул жактагылар ушулар чечилип эле калсын мынакей үйлөр салынды кандай болду ушул да анан кийин мындан ары эми тиги ызы чуу чыгарбай ушул мыйзамга ушуга чейин эметип келдик да мыйзамга мыйзамды угуп мыйзамды угуп сыйлап келдикпи? 5-6 урматтуу туугандар 5-6 адам бар. Мындай да биздин мына полия боюнча мен айта кетсемчи, бул жерде бардыгы эле гектарчиктердин бардыгы эле эмес, бу жерде таза сатканы ham бар, бардыгы өз-өзүнүн ордуна отургузуп кетип аткандары бар. Бирок ушунун ичинде бир 5-6 гана адам бар. 5-6 адам ар кайсы жерге отургузуп кеткен. Азыр ошонун айынан китептери ала албай атканыбыз ушул. Азыр бул жерде 1 метр жер жок адамдар сатып туруп, ошонун кашасы чыгып атат. Ошолор документин да ала албай атат, башкасын да кыла албай жатат. Могу жерде 1 метр жер жок. Эшкозиев Иниятилла деген бала бар экен. Мен ал баланын жүзүн да көргөн жокмун. Жалаң ушул биздин документациябызга аралашып, жалаң ушундай иштерди кылып атыптыр. Бул мен бийликке да кайрылып кетем. Ушул баланы тактап, ушул баланын бүт эмелерин ачыктап чыксаңыздар. Бу окшогондор могу жерде кыйналган элдерге бут тоскоз экен. Ошо Иниятилла Беткозиевпи ушундай. Ушул бала постоянно аралашып жүрөт. Мен ушундай эле угуп атам да. 1 метр жери жок. Сыдыков Бакыт деген бар. Анын да 1 метр жери жок. Мен бийликке да кайрылып кетет элем. Муногу китептерди чыгарып берсеңиздер. Кече күнү эле Кара Бакыт келип түрмөдөн чыккандан эле муногу жерден бирөөдүн жерин сатып туруп отургузуп кетти. Аны эч ким билбейт эле, бирок тилекке каршы ошол моментте таш жүктөп келгенин негизинде билинип калды алдагычы. Дагы ким? Дүйшөналиева Гүлбара деген ал айтып бергенсиз, жанагы кадрды айтып бергенсиз. Кайра. Тугандар, эжекелер, байкелер, бир тугандар, жалпы кыргыз эли ушул адамдардан гана турбайт. Ана мен сиздерден алдыңыздардан кечирим сурайм. Ушундай без монтаж нерселерди чыгарганды жаман көрөм. Себеби ушундай адепсиздер, тартипсиздер чагылыштырат. Бул жерде эми канча адамдар бирине бири сөз бербей атат, бирин укпай атат, бирин үстүнөн жала жапкандар болуп атат. Тиешелүү органдагылар, мен сиздерге айта кетейин. Ушул карапайым элдин көйгөйүн чечип бериңиздер. Себеби арасында анча-мынча адамдар кимисинен алданган, бирөөнөн алданып, биринин үстүнөн бири шапкасын кийгизип алданып калган. Эл карапайым эл. Мына азыр айтып жатат, тигинден да жер алганбыз, будан жер алганбыз, фундамент куйганбыз, бирок азыр үйүбүздү сала албай атабыз, кызыл китебиз жок дейт. Эми урматтуу Садыр Нуркожоев, сизге кайрыла кетчү нерсе, ушулардын башында кимдер турганын, ушул жер мафиянын, ошолордун баарын жоопкерчиликке тартып, элдин акысын алып, элдин колуна берип коюңуздарды өтүнөм. Сиздер менен мен Азаке, эл уксун YouTube каналы.